Ассалому алейкум, урматтуу бир туугандар! Могул автобустун ичинде Өзгөндүн элинин жакшы кишилери деп шайлады да сиздер да, эң түзүктөрү мынакей, эң түзүк жигит могунда экен. Могунда татынакай аксакал отурат, могунда жакшынакай жигит отурат, кычыраган эле жигит экен өзү. Мынакей, көрүп койгула, мына Өзгөндүн курултайга келген жигиттери. Могу кишини карагылачы, кандай сакалы эле канча. Мына абага айрыкча рахмат, мына аксакал кылып жаш жигиттерге жол бошотту. Биз только аш жейбиз дейт, ишке балдар барсын деди, а чынбы? Туура. Рахмат сизге. Мына Райымжан досум, 16 миллионго курула турганды 5000ге мектеп курган жигит, сыймыктанса боло турган. Мына Өзгөнүн кыздарын көрдүңбү, баягы башкачараак болсо, азыр суп сулуу болуп калыптыр. Мынтип койсоңуз, могу кызды карагылачы. Ай, ай, аттың, аттың, карындашым, каякта жүрдүң эле каап? Орусча сүйлөйт. Анакей, моундай сонун бир туугандарым, мынакей карындашым, мынакей биздин бир туугандар, мынакей, көрдүңөрбү, курчаптын олигархтын отурушун көрдүңөрбү? Олигархтай отурсуңар андай. Мынакей Алтынбек укам, колду көтөрүп кой. Ана, о, мынакей Саламаликтен келген. Суунун. Саламаликтен келдиңизби? Суунун башынан келдиңизби? Ой, ой. Суунун башынан келдик да. Тарих айылы. Шоробашат Макаренко. Өзгөн району, Өзгөн. Мынакей аксакал, ушу сиздердин ишенимиңиздерди кудай кааласа аткарып, жеңил келип оор кетебиз, а туурабы? Биз 2 менен келдик өзү аэропортко. Жок, ашчасы жок. Болду. Ушудан башка автобуска түшпөңүздөр. Бар дагы. Эми.